Kazaklar Kırgızlardın yolunu tosup jatawı. Bişkekten Gölge baratkan joldun ekinci tarafına Kazakstan zım tartıp jatkanı tuuralu video sosyaldık tarmaktarga tarap daroo talkuu tüştü. Al jer Kırgızdardıkıbı je Kazaktarga tiyeşelüübü? Толугурак видеодо айтып берем. Атым Айсел, саламатсызбы? Видеодон зым тартуу үчүн казылган чуңкурларды жана Казакстандын чек ара кызматынан жүргөн аскер кийимчен адамдарды көрүүгө болот. Аскерлердин бири мындай деп түшүндүргөн. Бизге начальство кылай айтат, солай болот. Эмнеге силер бул жерде азыр биздин пограничниктер менен чогу согласовать деп иш кылбайсыңар? Өзүңөр эле кирип алып кыла бересиңер. Бизге начальник департаменти команда берди, биз сооруп жабык. Ал арада соц тармактарда бул жол биздики эмес беле деп нааразы болгондор четтен чыгууда. Эл эмнеге жолдун чети тосулуп жатканын түшүнбөй жатат. Кыргызстандын чек ара кызматы ат тезеге кургай электе маалымат таратты. Мекеме Бишкек Торугарт Нарын жолунун 800 метр тилкеси Казакстанга тиешелүү экенин жана транзиттик аймак катары караларын билдирет. Ал жерде жолдун эки жээгине буга чейин оролгон зымдар коюлган эле. Жолдун өзү кыргызстандыктар үчүн ачык болуп, жеринде эрежелер жазылган. Чек ара кызматы Кыргызстандын жарандарын транзиттик жолдон өтүүдө эрежелер сакталышы керектигин айтты. Башкача айтканда, ал жерден токтобой өтүү шарт. Ошондой эле адамдарды жолдон отургузбоо, түшүрбөө, жүктөрдү жана башка мүлктөрдү түшүрүп же жүктөбөө керек. Айтор эрежелер бузулган маалда казак тарап айып салышы мүмкүн. Биз бул жол тилкени Google картадан дагы карап көрдүк. Ал жерде Казакстанга тиешелүү экенин даана көрүүгө болот. Ошондой эле чек арага чектеш жерде Казакстандын Азия жана Достук май куюучу станциялары бар. Мурда ал жерден кыргыз айдоочулары арзан баада май куюп турушчу. Азыр бул май куюучу жайлар жана ага барчу жол да жабык. Ошол эле учурда ал аймакта дайра аркылуу өткөн чек аранын башка тилкеси жылып кеткенин жакында азаттык иликтеп чыкты. Анда кыргыз-казак чек арасын бойлой аккан Чүй дарыясы сол жээгин кемирип, гектарлаган жер Казакстан тарапта калып кеткени айтылат. Өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажикеев 2 жыл мурун Кыргызстан кеминде 800 гектардай жеринен ажырап баратканын эскерткен. Бул жагдайды президент Садыр Жапаров жеке көзөмөлүнө алганын айткан. Бирок быйылкы дамба курууга каралган каражат азыркыга чейин бөлүнүп бериле электигин азаттык белгилейт. Бул видео боюнча пикир жазыңыз, биздин каналга катталууну унутпаңыз. Атым Айсел, аман туруңуз.